Ассалому алейкум, агайын. Мына бүгүн Чыныбай Турсунбеков атындагы поэзия кечеси болот деп, мына бизди кошуп, ушу көлгө, касиеттүү көлгө баратабыз. Көлдүн дарбазасы, мына Балыкчыга келип калдык. Чыныбай мага ини болчу, калемдеш, анан кыргызга аттын кашкасындай таанымал коомдук ишмер да болду кийин. Эми Чыныбай өзү жаш кезинде жалындап ырларды жазган. Эгер ырдын артынан эле кубалаганда, мен өзүнө кийин айткам, эми мындай кишилер аттиң дейсиң да, поэзиянын өзү бир чырайын чыгара турган жигиттерден эле. Ошентсе дагы Чыныбай кандай болсо дагы элине, журтуна, Ала Тоосуна из калтырып кетти. Чыныбайды эл унутпайт. Анан мынабу өзүнүн өмүрлүк жолдошуна, балдарына рахмат. Ушу жыл сайын кандай кыйынчылык өтөт, эмен адамдын башынан ар кандай маселелер өтө берет, тагдыр өтө берет. Ага карабай, ошо Чыныбайдын ишин, элесин, мындай айтканда, жообун калтырбай, ушу мектебин калтырбай өткөрүп аткан, рахмат. Поэзия деген кара сөздөн айырмасы, башка чыгармачылыктан айырмасы ошо көлдүн үстүндөгү толкун сыяктуу, өзү толкундай, ошондой алоолонуп турат. Анан бул кече жакшы болсун, жакшы өткөрүп келели. Анан чыныгы чыгармачылык кече болсун, жүрөктөн төгүлгөн кече болушун мен каалайм. Чыныбайга биз ыраазыбыз, ал Чыныбайдын арбагы бизге ыраазы болсун. Аманчылык.